بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын атынан, жеке өзүмдүн атымдан баарыңыздарды бул ыйык, улуу, берекелүү Курман айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жараткан Алла Таала баарыбызга бул дүйнөнүн жана ахиреттин түбөлүктүү бакытын насип кылсын. Кылган курмандык чалууларыбызды Алла Таалам кабыл кылсын. Жараткан Алла Таала ар бириңиздерге узун өмүр, чын ден соолук, берекелүү ырыскы Алла Субханаху ва Таала буйурган болсун. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар. Жараткан Алла Таала сиздерге биздерге буйурган бул майрам биз чексиз шүгүрчүлүктөрдү айтабыз, алкыш санааларды айтабыз. Ушул күнгө жеткиргендигине ыйман менен ден соолукта, акыл эсте, тынчтыкта, аманчылыкта жеткиргендигине Алла Таалама чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар болсун. Баарыңыздарга белгилүү жараткан Алла Тааланын акыркы китеби Куран-ы Карим бүткүл адамзатка туура жолду көрсөтүү үчүн түшүрүлгөн. Ал эми акыркы пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бүткүл ааламга мээримин чачып, ырайымын чачып, эң боорукер инсан, жашоонун туура жолун көрсөткөн бардык адам баласына бактылуулукту, бардык адам баласына жакшылыкты белек кылып катар берген пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам. Урматтуу агайын мусулман бир туугандар, бүгүн бул айт пайгамбарыбыз айткан ар бир коомдун өзүнүн майрамы бар. Ал эми биздин мусулмандардын майрамы орозо айт жана курбан айт. Бүгүн курбан айт майрамы бул курсанчылыктын күнү. Курбанчылык адам атабыздан тартылып келген, ар бир динде келген өзгөчө Ибрахим пайгамбар баарыбыздын руханий атабыздын бул сүннөтү. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан сураганда бул курбандык чалуу бул атаңар Ибрахимдин сүннөтү деп айткан. Ибрахим пайгамбар ал уулун курбандыкка чалган. А сиздер биздер болсо малды, койду курбандыкка чалып атабыз. Аны кандай пайгамбар Ибрахим пайгамбардын сүннөтү болот? Сүннөт боюнча өзү уулун курбандык чалыш керек го десе аалымдарыбыз жооп берген экен. Бул жерде сооп алуу да ошонун сүннөтү деген. Ибрахим пайгамбар Исмаил пайгамбарды курмандыкка чалып канча сооп алса, мынакей Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын үммөтү да курмандык чалып ошондой сооп алат деген сөз. Демек урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүнкү күнү Алла Таалага эң сүйкүмдүү, Алла Таалага эң жагымдуу, эң улуу амал бул кан чыгаруу амалы, кан чыгаруу ибадаты. Алла Таалага эт деле, кан деле жетпейт экен. Бирок сиздерден биздерден такыбалык, Алла Тааладан коркуп, Алла Тааланын буйругуна баш ийүү ушул жетет экен. Анда Курбан айт майрамы баарыбызга маарек болсун, куттуу болсун. Жараткан Алла Таалам тагдырыбызда көптөгөн Курбан айт майрамдарын Алла Таалам жазган болсун. Кийинки Курбан айт майрамына Алла Таалам баарыбызды ден соолукта, ырыскыда, ынтымакта, биримдүүлүктө, достукта Алла Таалам жеткирген болсун. Урматтуу агайын мусулман бир туугандар, Алла Тааланын акыркы дини, дини ислам, ислам дини, саламат ислам дини, тынчтык ислам дини, баш ийүү ислам дини, ынтымактын дини, тазалыктын дини, боорукерликтин дини. Пайгамбарыбыз айтат: «Инна дина ан-насиха». Дин деген насихат, насаат, насаат деген ирадатул хайр лил ахарин, өзгөлөргө жакшылык каалоонун аты. Биз ар бир инсанга жакшылык каалаганга буйрулганбыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Набийур рахма, боорукерликти таркаткан, бүткүл адамзаттын жанын куткаруу үчүн бул дүйнөгө жиберилген акыркы пайгамбар бол. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам келип зулумдукту жойду, караңгылыкты жойду, надандыкты жойду,
текеверликтен тазалады, үммөтүн пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам көрө албастыктан тазалады, бөлүнүп жарылып согушкандан, кан төгүүдөн тазалады. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бул дүйнөгө келди, кереметтүү кулук мүнөздөрдү толуктоо үчүн келди. Өзү айтат: «Иннама буисту ли утаммима макарим аль-ахлак». Мен бул дүйнөгө жиберилгенимдин максаты кереметтүү кулук мүнөздөрдү толуктоо үчүн жиберилдим дейт. Ислам дини ибадат менен чектелбейт. Ислам динде эң биринчи ишенимдер, эң биринчи иман, иман, андан кийин анан ибадаттар. Агайын мусульман бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан суралганда, мал иман, иман деген өзү эмне деп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жооп берди: «Иза сарратка хасанатук ва саатка сайиатук фа анта муъмин». Качан сенин жакшы иштериң сени кубантырып турса, жаман иштериң сени кыжалат кылып турса, мына ошондо сен момунсун, сен иймандуусун. Демек бүгүнкү күндө биздин жакшы иштерибиз бизди кубантырып атабы? Биздин берешендүүлүгүбүз, уяттуулугубуз, чын сүйлөгөнүбүз, так сүйлөгөнүбүз, тазалыгыбыз, адилеттүүбүз, боорукерлигибиз кандай гана жакшы иштер болбосун, ата энебиздин урматы болобу, башчыга баш ийүү болобу, бала чаканы жакшы тарбия кылып болобу, намазбы, кандай болбосун туугандар, жакшы иштер бизди курсант кылып атабы? Жаман иштер бизди кыжалат кылып атабы? Ошол эле таш боорлук, ошол эле текеберлик, ошол эле көрө албастык, гыйбат дейбиз ушакты, жала жапкан, ушунун баарды бизди кыжалат кылып атабы же жокпу? Биздин ыйманыбыз каякта? Демек ыймандуулук ушул улуу баалуулук туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан коштошуу ажылыгында сураганда, мал ыйман, ыйман деген эмне дегенде жооп берди эле: «Ас-сабр ва самаха», сабырдуулук жана кечиримдүүлүк. Мынакей ыйман, сабырдуулук, ар бир адамда сабырдуулук, ар бир адамда кечиримдүүлүк. Сабырсыздык дайыма шайтандын достугуна алып барат. Сабырсыздык үй бүлөнү талкалайт, сабырсыздык мамлекетти талкалайт, сабырсыздык динибизди, ахиретти талкалайт. Кечиримдүүлүк, кечиримдүүлүк. Ар бир адамда кемчилдик бар, кемчилдиктин жыйнагы инсан деп аталат. Ар бир адамда күллү бани адам хаттаун. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: ар бир адам баласы катакер, ва хайру хаттаин ат-тавабун, катакерлердин эң жакшысы тоба кылуучу. Келиңиздер, урматтуу мусульман бир туугандар, тоба кылайлы. Адам баласыбыз, жаңылып калабыз, ошондуктан биз тоба кылайлы. Алла таала менен болгон мамиледе тоба кылайлы, инсан менен болгон ортобузда тоба кылайлы, Алла таалага болгон мамиледе Аллага шүгүрсүздүк кылганыбыз үчүн тоба кылайлы, сабырсыздык кылганы үчүн тоба кылайлы, баш ийбегендигибиз үчүн тоба кылайлы, Алла таалага моюн сунбаганыбыз үчүн тоба кылайлы, укуктарын жакшы аткарбагандыгыбызга тоба кылайлы. Урматтуу агайын мусульман бир туугандар, адам менен адамдын ортосунда укуктар аябай көп. Ислам дини укуктардын дини, ислам дини укуктарды коргоо үчүн жиберилген акыркы дин. Исламдай укукту бир дагы динде каралган эмес. Ушундан улам эң биринчи пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: «Күчтүүлөр алсызга зулумдук кылбасын, эркектер аялдарга зулумдук кылбасын, падышалар кулдарга зулумдук кылбасын, адам адамга зулумдук кылбасын». Алла таала буну арам кылды. Бул караңгылыктан пайгамбар Мухаммад алейхиссалам чыгарды, жарыктыкка чыгарды. Бактылуулукка, кичпейилдикке, адамгерчилик, уяттуулукка, баатырлыкка, берешендүүлүккө чыгарды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын улуу кулук мүнөзүнүн сырлары баатырлыкта турат туугандар. Эмнеден батырлыктан турат? Кайсы нерседен батыр? Шайтандан коркпой, напсиден коркпой, душмандан коркпой, Алла Тааладан коркуп жашайлы туугандар. Жоопкерчиликтүү жашайлы. Ар бирибиз жооп беребиз. Алла Тааланын алдында айткан сөзүбүзгө, кылган иштерибизге, кандай жашоону өткөрдүк, Алланын алдында эртеге кыямат күнү ар бирибиз жоопко тартылабыз. Ала куллукум раин ва куллукум масулун ан раияти. Кабардар болгула, ар бириңер жоопкерсиңер, ар бириңер кол алдыңардагыларга сөзсүз жооп бересиңер дейт. Ар бирибиз аялыбызга, бала чакаларыбызга, кол алдыбызда иштеп атканыбызга кыямат күнү жооп беребиз. Булардын ыйманы кандай болду, ибадаттары кандай болду, адеп ахлагы кандай болду? Булардын баарына жооп беребиз. Жоопкерчилик менен жашайлы. Жоопкерчиликсиздик бул айванчылык туугандар. Айвандар жооп бербейт, анткени буларда акыл жок. Сиздерге, биздерге Алла Таалам улуу бермет берди.
акыл берди, Алла Таалам улуу эс берди. Ушунун себебинен сөзсүз Алла Субханаху ва Таала жоопко тартат тургандар. Кылган ар бир жакшы ишибиз дагы жазылат, ар бир жаман иш дагы жазылат, ар бир жакшылыкка Алла Таала адилеттүү сөзсүз анын ажырын, соогун, сыйлыгын, берекесин, даражасын берет. Ар бир күнөнүн дагы жазасын берет. Мен яамал мисқала зарратин хайрай яра, фамен яамал мисқала зарратин шаррай яра. Ким бир кыпындай жакшы иш кылса, анын мукафатын, анын сөзсүз ажырын соогун көрөт. Кыпындай жаман иш кылса, ага дагы жазасын көрөт дейт. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусульман бир туугандар, көзүбүздө көрүп атабыз, көзүбүз жашообузда байкап атабыз, эң жакындарыбыздан дагы ажырап атабыз. Бул дүйнө бири бирин узатуу дүйнө экен, бул дүйнө бири бирибизге конок экенбиз. Туугандар, ошондуктан келиңиздер бири бирибизди сыйлап жашайлы, келиңиздер бири бирибизди урматтап жашайлы, бири бирибизди кадырлап жашайлы, бири бирибизге зулумдук кылбай жашайлы. Бири-бирибизге колубуздан келишинче жардам колун сунуп, бири-бирибизге боорукерлик кылып жашайлы. Мына ислам диндин баалуулуктары, ислам динибиздин чакырыгы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям "Ирхаму ман фил ард, ярхамукум ман фис сама" деп буйрук берген. Жер бетиндегилерге райымдуулук кылгыла, райымдуулук кылып жашагыла. Асмандагылар дагы силерге райымдуулук кылат дейт. Ислам динибиздин улуу баалуулуктары. Туугандар, бул тазалык. Билибиздин таза болуусу, жүрөгүбүздүн, пейилибиздин, ниетибиздин, ортодогу мамилебиздин, жашообуздун бардыгында тазалыкка ислам дини буйурган. Ат-тохору шатрул ийман. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Тазалык иймандын жарымы". Иймандын жарымы. Бирок тазалыкты каерден баштайбыз? Ар ким өзүнүн жүрөгүнөн баштайт туугандар. Жүрөктүн тазалыгы бирөөгө кир ойлобойлу, бирөөгө кек сактабайлы, бирөөгө жамандык каалабайлы. Биздин жүрөгүбүз бардык нерседен таза болсун. Биздин жүрөгүбүз ширктен таза болсун, куфурдан таза болсун, текеберликтен, көрө албастыктан таза болсун, кара ниеттиктен, жек көрүүдөн таза болсун. Жүрөктүн тазалыгы туугандар. Исламдын баалуулугу, исламдын чакырыгы. Анткени кыямат күнү эч бир адамга эч кандай мал мүлкү да, бала чакасы дагы жардам бере албайт. Бир гана алып барган таза жүрөк гана дейт Курани Каримде. Демек таза жүрөк гана жардам берет. Кыямат күнү дозоктон кутулганга, бейишке киргенге таза жүрөк гана жардам берет туугандар. Бактылуулук бул дүйнөдөгү күнөөнүн кечирилүүсү болсо, ахиреттеги бактылуулук түбөлүктү дозоктон куткарылып, бейиштен орун алуу туугандар. Бактылуулук байлыкта эмес, бактылуулук бийликте эмес, бактылуулук Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам алып келген таза жашоосунда. Дин таза жашоону үйрөтөт туугандар. Таза мамилени үйрөтөт. Дин деген Алла Таалага байланыштырат. Дин деген туугандар, сиздерди, биздерди бул дүйнөнүн бактысыздыгынан жана түбөлүктүү ахиреттин кордугунан сактай турган Алла Субханаху ва Таала тарабынан берилген эреже. Урматтуу агайын, мусульман бир туугандар, келиңиздер баарыбыз Курбан айт майрамын майрамдаганыбызда бири бирибизге жүрөгүбүзгө кубаныч салайлы, бири бирибиздин ортобуздагы кичине ылдыйөдө болгон сөздөрдү кечиришейли. Алла Таала кечирбесе бир дагы инсан бейишке кирбейт. Адам баласы болгондон кийин инсандар менен чогуу жашайт, айвандар менен эмес. Инсандар менен чогуу жашаганда ылдыйөдө сөздөр болот, ал сөзсүз. Ошондон улам биз тез-тез жүрөгүбүздү тазалап, тез-тез бири бирибизди кечиришип турайлы. Пайгамбарыбыз айткан, мусульман менен мусульман кичине бир урушуп айтышып кете турган болсо, үч күндөн ашык адал эмес деген. Сүйлөшпөй жүргөнгө, катташпай жүргөнгө, кечиришпей жүргөнгө шариятыбыз уруксат берген эмес. Ошондон улам келиңиздер, улуу Алла Тааланын пайгамбары Мухаммад алейхиссаламдын улуу амалы кечиримдүүлүк. Алиман ас-сабр ва самаха, сабырдуулук жана кечиримдүүлүк дейт. Кечиримдүүлүк, биз кечиришейли бири бирибизди дайыма. Анткени шайтан азгырат, шайтан васваса салат, шайтандын иши өзү менен дозокко алып барат. Кечирбестик бул шайтандын амалы, текеберлик бул шайтандын амалы, кечиримдүүлүк ыймандуу кишинин амалы. Алла Субханаху ва Таала баарыбызга ынтымак берсин. Мынакей Курбан айт Алла Субханаху ва Таала берди сиздерге, биздерге. Бүгүнкү күнү эң улуу амал кан чыгаруу амалы. Худа кааласа иншаалла биз мына айт намаз окугандан кийинки биринчи амал кан чыгаруу амалы.
Пайгамбару саллаллаху алейхи ва саллям айтқан: «Фатима, өзінің қызына, радиаллаху анха, құрмандық шалғанда сен жанында тұрғын, бірінші қаны жерге түшеліктен мұрда елі, сенің күнөңнің бардығы кечіріледі. Жана әр бір түк, әр бір жүніне саңа соғып беріледі» деген. Қиямат күні туяқтары менен, бардығы мүйіздері менен, ұшы етті терісі менен, ұшы тартылады деген. Бұл ұшыл пайғамбардың үйбілесіне өзгөчөбү же бардық үмметкөбү деп пайғамбарыбыз айтады. Бардық үмметкө дейді. Демек, мүмкіншілігі бар адамдар бүгінгі күні 193700 сомы болса, ошол адамға милдеттүү болот тугандар, важип болот курмандық чалуу. Бүгін дағы, ертен дағы, бүрсүгүнү дағы курмандық чалганга мүмкіншілік бар. Бұл күні Алла Таалага шүгір кыла турган, зикир кыла турган, тамактап, коноктоп, бирөөнү конокко чакыра турган, конокко бара турган күн. Бирок тилекке каршы жараткан Алла Тааланын бир сыноосу болду сиздерге, биздерге. Бул пандемия деген сыноосу болду. Ушул учурларда биз этияттуулукту эске алып, үй бүлөбүздүн тегерегибизде майрамдай турган болуп, ал эми айттап, башка үйлөрдү кыдырбай, аларга телефон аркылуу саламыбызды айтып, көңүлдөрүн көтөрүп, куттуктап, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ошол койдун этиненби, тамак аштанбы, аларга бердирип эле. Себеп дегенде учурдун талабы ушул. Анткени мамлекетибиздин коопсуздугу, элибиздин саламаттыгы дайыма биринчи орунда турат. Улуу шариятыбыздын максаты бул жан сактоо, жанды сактоо, ден соолукту сактоо, акылды сактоо, динди сактоо, мал мүлктү сактоо, насил авирди сактоо. Бул улуу биздин динибиздин улуу максаттары болуп эсептелинет. Урматтуу агайын, мусулман бир туугандар, бүгүн бүткүл ааламда кубаныч, бүткүл ааламда мусулмандардын майрамы, майрам, бирок чыныгы майрам кайсы? Кайсы күнү сиз күнөө кылбасаңыз, ошол күн Алланын алдында сиздин чыныгы майрамыңыз. Келиңиздер, бүгүн биз тилибиз менен бирөөнүн жүрөгүн оорутпайлы, тилибиз менен Алла Тааланы нааразы кылып капа кылбайлы. Тилибиз менен туугандар, бүгүн Аллага шүгүр айтып, такбир айтайлы, Алла Таалага мактоо айтайлы, Алланы улуулайлы. Анткени жоктон бар кылган дагы, сиздерге биздерге ыйман, ислам берген дагы жараткан Алла Таала өзү бул улуу нематтарды шүкүрдалап кылат. Шүгүр менен жашайлы, каниет менен жашайлы, бири бирибизди кечиришип ынтымак менен жашайлы, өзүбүздү таза алып жашайлы, жан дүйнөбүздү таза алып жүрөйлү. Анткени бул жандагы аманат. Бүгүн бар, эртеге жок, Алланын алдында жоопкерчилиги бар. Үй бүлө бала чакабызга боорукер болуп, аларга ыйманды, исламды, адепти, уяттуулукту үйрөтүп, аларды жакшы тәрбия берип, билимдүүлүккө аларды үгүттөп жашайлы туугандар. Келиңиздер, ибадатты Алла субханаху ва тааля өзү кабыл кылсын. Баарыбыз улуу ибадаттар, намазды, орозону, зекетти, Куда кааласа иншаалла, ажылыктардын бардыгын аткарганга аракет кылайлы. Анткени биз эч качан унутпайлы, биз алсызбыз, Алланын кулубуз, Аллага кайтуучубуз, эч качан унутпайлы. Бул Алла субханаху ва тааля түбөлүккө бул дүйнөгө жараткан жок, сыноо үчүн жаратты. Алла Таала сыноо үчүн байлыкты дагы, бийликти дагы, ден соолукту, акылды дагы берди. Ушундан улам Алла субханаху ва тааля баарыбыздын кылган ибадаттарыбызды туугандар кабыл кылсын. Келиңиздер, жашоого алданбастан, дүйнөгө алданбастан, канча Алла Таала бизге мүмкүнчүлүк берсе, ушуга шүгүр кылып, бири бирибизге жакшы сөзүбүздү айтып жашайлы. Курбан айт майрамы маарек болсун. Дагы бир жолу Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын атынан, жеке өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн баарыңыздарды куттуктаймын. Үй бүлөңүздөрдө Алла субханаху ва тааля бакыт, ырыскы кең Алла Таалам берекелүү берсин. Баарыбыздардын ибадаттарыбызды кабыл кылып, Алла субханаху ва тааля эртеге кыямат күнү жолукканда разы болуп, түбөлүктүү бейишинен орун берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.
Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики йаумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла иляха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар, ва лилляхи л-хамд. Альхамду лилляхи ллази джаала ли кулли умматин мансака. Ли ядкур исма Аллахи аля ма разакахум мин бахимати л-ан'ам. Ва аллама ат-таухида ва амара бил-ислам. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла иляха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар, ва лилляхи л-хамд. Ва нашхаду ан ла иляха илля Аллаху вахдаху ла шарика лах. Ва нашхаду анна сайидана ва маулана Мухаммадан абдуху ва расулуху ллази хадана иля дари ссалам. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла иляха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар, ва лилляхи л-хамд. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи ллазина каму би икамати л-ахкам. Ва бадалу анфусахум ва амвалахум фи сабилиллахи фая лахум мин кирам. Ва саллама кастислиман касира. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла иляха илля Аллаху, Аллаху акбар. Аллаху акбар, ва лилляхи л-хамд. Амма бад, фа'ламу анна йаумакум хада йауму идин шара'а лакум. Кана алейхи салату вассалам. А'заму л-айям инда Аллах йауму н-нахр. Сумма йауму л-кар. Раваху Ахмад ва Абу Давуд. Ва кана саллаллаху алейхи вассалам. يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب رواه أحمد وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها وإن الدمع ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا يا فيها يا رسول الله قال بكل شعرة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل شعرة من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر فلا يحضر مصلانا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين
Альхамдулиллях, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху ва нумину бихи ва натаваккалу алейх. Ва наузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайиати а'малина. Ма яхдихиллаху фала мудилля лах, ва ма юдлилху фала хадия лах. Ва нашхаду ан ла илаха илля Аллаху вахдаху ла шарика лах. Ва нашхаду анна сайидана ва маулана Мухаммадан абдуху ва расулуху. Амма баъд. وَاعْلَمُوا رَحِمَكُمُ اللَّهُ أَنَّ هَذِهِ الْأَيَّامُ الثَّلَاثَةُ الْمُقْبِلَةُ هِيَ أَيَّامُ التَّشْرِيقِ وَيُحَرَّمُ صِيَامُهَا كَمَا يُحَرَّمُ صِيَامُ يَوْمَي الْعِيدَيْنِ عِيدِ الْفِطْرِ وَعِيدِ الْأَضْحَى قَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَيَّامُ التَّشْرِيقِ أَيَّامُ أَكْلٍ وَشُرْبٍ وَذِكْرٍ لِلَّهِ أَخْرَجَهُ مُسْلِمٌ فَأَكْثِرُوا فِيهَا مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ تَعَالَى بِالتَّكْبِيرِ وَالتَّهْلِيلِ وَالتَّحْمِيدِ فِي أَدْبَارِ الصَّلَوَاتِ وَفِي جَمِيعِ الْأَوْقَاتِ واعلموا ان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه في دين الله بدعه وكل بدعه ضلاله وعليكم بجماعه المسلمين فان يد الله مع الجماعه ومن شذ شذ في النار عياذا بالله هذا وصلوا وسلموا على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى نبينا محمد خير الورى فقد أمركم الله بذلك فقال سبحانه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آل بيته وعلى الصحابة أجمعين وخص منهم الخلفاء أربعة الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم اجعل هذا البلاد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اشف مرضانا وأد ديوننا واقض حاجاتنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا بذنوبنا شرارنا اللهم استر عوراتنا وآمر روعاتنا وجرتقن الله وشوقلغان تلاوة القرآن صوب ترون ушуга чейин окулган миңден ашык хатым Кур'андын соопторун бу дүйнөдө өтүп кеткен жалпы момун мусулмандардын катарында Кыргызстанда ыйман менен өткөн жалпы мусулмандардын катарында акыркы күндөрү бу дүйнөдөн өтүп кеткен ушул оору коронавирус пневмония жана башка ооруларга байланыштуу бир туугандарыбыздын баардыгын арубактарына багыштадык жараткан Алла Таала өткөндөрдүн жайларын жайлуу бейиштен кылгын я раббил аламин топурактарын торкоо кабырын нурлуу кылгын жараткан алла туугандарына сабырдуулук берген жараткан алла курани каримдин урматынан элибизге мамлекетибизге жерибизге тынчтык аманчылык биримдүүлүк достук токчулук берген курани каримдин урматынан я алла ушул эпидемияны пандемияны ушул оору илдеттердин баардыгын башыбыздан алгын жараткан алла ооруларга шыпа берген бейтапканада үйдө жаткан ооруларга баарына толук туруктуу шыпа берген курани каримдин урматынан ар кандай бале кырсыктардан жараткан алла таала өзүң сактагын окуган намаздарыбызды кабыл кылгын кылган ибадаттарыбызды кабыл кылгын жараткан алла сага мактоолор шүгүрлөр болсун курмандык чалууларыбыздын баардыгын кабыл кылгын ниеттерибизди я алла өзүңө жетсин баардык жакшылыктарды я алла өзүң насип кылгын курани каримдин урматынан жүрөктөрүбүздүн баардыгын я алла бир кылгын ортобузга я алла шайтан аралата көрбөгүн баарыбызга жакшы күндөрдү жакшы түндөрдү жакшы досторду жакшы кошуналарды насип кылгын жаман түндөрдөн жаман күндөрдөн өзүң баарыбызды сактагын пайдалуу билим берген жараткан алла кабыл болгон амал берген кең берекелүү ырыскы берген ар бир дарттан я алла өзүң шыпа берген пайдасыз билимден коркпогон жүрөктөн тойбогон напсиден кабыл болбогон дубадан өзүң сактагын баарыбызды өзүң ыраазы кылгын баарыбыздан я алла өзүң ыраазы болгун өзүң ыраазы болбостон бизге я алла өлүм бербегин элибизге журтубузга я алла хидаят берген ырыскы берген ынтымак жакшылыктарды берген я алла ден соолуктарыбызга бала чакаларыбызга өмүрлөрүбүзгө ырыскыларыбызга береке пайыз берген курани каримдин урматынан я алла мамлекет башчыбызга иштерине ийгиликтерди берген өзүң туура жолго жолдогун өзүң туура жолго бекем кылгын адилеттүү элибизге боорукер кылгын
Бардык мамлекет башчыларыбызга я Раббул Аламин ортодо ынтымак берген. Жараткан Алла бүткүл ааламда тынчтык берген. Ааламдагы инсандарга хидаят ийман берген. Мусулмандарга такыбалык ынтымак берген я Раббул Аламин. Ахиретибизди абат кылгын я Алла, баарыбыздан өзүң разы болгун. Разычылыгыңды аткарганга я Алла, өзүң баарыбызга жардам берген. Өзүңө шүгүр кылганга, өзүңө ибадат кылганга, өзүңө алкыш айтканга, мактоо айтканга баарыбызга я Алла өзүң жардам берген. Жараткан Алла баарыбызды жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон, жаман өлүмдөн сактагын, кабырдын азабынан, дозоктун отунан, өзүңдүн каарыңдан сактагын, бардык караңгылыктан өзүң сактагын я Раббул Аламин. Куран-ы Каримдин нурлары менен жүрөктөрүбүздү, кабырларыбызды, ахиретибизди өзүң нурлагын. Жараткан Алла дубаларыбыздын бардыгын кабыл кылгын. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина адабаннар. Ва саллаллаху тааля аля хайр халкихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амин, амин. Би рахматика я архамар рахимин. Айтыңыздар, маарек болсун. Куттуу болсун.